Biz sizlerden jardan suraybız. Biz Kırgız migrantlardan Koreyadan çılгындарга 1,252,345 AKŞ долларын акчасын алданып калдык. Кыргызстан тышкы иштер министрлиги Түштүк Кореяда көп суммада каражатын алдатып жиберген кыргызстандыктар тууралуу комментарий берди. Түштүк Кореядагы элчилик жабырлануучулар менен жолугуп, иштин чоо жайын териштирген, анда бул өлкөдөн Кыргызстанга автоунаа уюлдук телефон жана башка товарларды экспорттоган кыргыз жарандары жалпы суммасы 1,252,300,000 доллар каражатын алдатып жибергендиги аныкталган, бирок алар ушул күнгө чейин Түштүк Кореядагы полицияга арыз жазбаганы белгилүү болгон. Жолугушуунун жыйынтыгында жабырлануучулардын бири арыз берип, Аньян шаарынын полициясына кибер кылмыштарды иликтөө бөлүмү аны кароого кабыл алган. Элчилик Түштүк Кореянын тышкы иштер министрлигине жана укук коргоо органдарына бул иште объективдүү жана ар тараптуу кароого көмөк көрсөтүү өтүнүчү менен кайрылган.